Комиссиядан өткөндөрдү акырын чакырайын дагы, анан ошолорду четинен сынап, кимиси жарай турган болсо, так, алып кетем. Кана, кире бергиле, чакыргыла. Ким экен ар жакта? Акырындан раз, два, молодец, смирно, вольно. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, байке? Жакшы, Ден рахмат. соолугуңуз жакшыбы, жакшы жүрөсүзбү? Жакшы, жакшы, рахмат. Сен мындай кылчы, эми армияга көнүшүң керек. Биринчи күндөн баштап тартипти үйрөтө баштайын. Мындан кийин келип, мени көрсөң эле келип «Салам алейкум» деп учураша бербе, макулбу? Эмнеге? Сага окшогондон ал жерде 200-300 солдат бар. Мен ар бириңер менен «Алейкум ассалам» деп эле жүрө беремби? Мен жалпы келесиңер, тизилип турасыңар, мен честь берем, силер честь берип коесуңар, учурашабыз, болду. Ооба, биздин айылда учурашпасаң, Эргеш абам сөгөт. Ким? Эргеш абам. Мындан кийин армияда Эргеш абаң мен болом, макулбу? Сиз болосузбу? Аха. Кыйбат чоң апам ким болот? Кыйбат чоң апам? Кыйбат чоң апаң армияга келбейт, ал казармага киришпейт аны, макулбу? Неме, жайлоодо жүрсөм, армияга келсин деп пригласительный берип жүрсүңөр го. Пригласительный? Мен балам тоюна чакыргандай айттың го. Пригласительный эмес, повестка деп айтсаң. Повестка? Аха. Анан сыртында «повестка» деп жазылып турат го. Ал эми орусча жазылышы о болуп, айтылышы а болуп айтыла берет, ошон үчүн повестка дейт. Биз ошондо мындай Сапарбай акени Сопорбай ака дейбизби, кандай? О мененби? Алмакан жеңеме Олмакан жеңе деп. Кыргыздын сөзү о, а, а болуп эле айтыла берет кыргызда. Ноокаттын кемпирине эле окшоп, тойго барса, «Өмүрүңөр узун болсун» дегенде, «Омуруңар узун болсун» дейт го. Эми ноокаттыктар орус школдо окуганда өөнү айта албайт. Ошо эме, пригласительный эме, чакырып берсиңер ошо. Повестка бердик, чакырдык, келдиң, молодец, комиссиядан өттүң. Сен, мен таң калып атам сени карап алып. Эмнеге? Сени чакыргандан келгенден кийин мен азыр сени бир жака жөнөтөм. Мына, мисалы, Баткенди военный частка барасың же Нарынга барасың, Ысык Көлгө барасың, туурабы? Мен жөнөткөн жерге барасың. Ошол жерге баргандан кийин, анан кийин солдаттын кийимин ошол жерден сага берет. Сен болсо уже кийинип келип алыпсың го. Неме? Бул каякта кийим? Муну апам кийгизди. Эмнеге? Эме, муну илгери чоң атам согушка кийип барып, өлбөй аман эсен барып келген экен да. «Мә, балам, муну кийип алып, өлбөй барып кел» деп кийгизип койду. Ырым кылып. 4G камтуу боюнча Кыргызстандын лидеринен чексиздикти кошуп ал. 4 жумага болгону 500 сом. Максималдуу ылдамдыктагы чексиз интернет, акысыз мессенджерлер менен социалдык тармактар, Wi-Fi'ды акысыз таратуу, чексиз чалуулар, жогорку сапаттагы 200дөн ашуун телеканал, Этно Медиа онлайн кинотеатрын акысыз көрүү, Мой О тиркемесинен же О Стор дүкөндөрүнөн акысыз eSIM. Баарына чексиз. Анан апам неме, Турсунбай эжестемдер 11 баласы бар да. Кандай? Турсунбай жездемдин 11 баласы бар. 11 баласы бар. Анан апам ырымдап, Турсунбай жездемдин шымын үйгө уурдап келген. Ырымчыл да. 11 балалуу бололу деппи? Ооба. Анан 11 балалуу болдуңарбы? Эмнеге? Ал шымдан эмес экен ал. Ал эмнеден экен? Турсунбай жездемен экен ал. Апам кызык, ошончо барып шымын уурдап келбей, Турсунбай жездемдин өзүн уурдап келбейби десең. Туура. Биз дагы 11 болот элек азыр. Ага чейин Турсунбай жездең шымын уурдап жүрө бербей эле, жанагы Ошто Сулайман тоосуна чыкса, жана төрөбөгөн аялдар жана жылмакай ташта жылмакай мынтип түшүп атат го жылмыш. Ошол жерге барбайт беле? Баягы Борончак айтканбы? Борончак айтты го, айыр болбойт экен, бүдүрү деле жок экен аялдын. Төрөбөйт экен деппи? Эми анын үстүнө мен Жалал Абадтамын да. Биз Жалал Абадтар Ошко барбайт. Биздикилер ырымда башка немеге барат. Арсланбапка баргансызбы базарга барганда? Ооба. Ошол Арсланбапка кетип баратканда бир коктун ичи бар. Дөбөт пирим деп коет. Дөбөт пирим. Ошол жерде жайында топурак тизеге чейин чыгат. Биздин төрөй албай калган аялдар ошол топуракка барып оонайт. Топуракка? Таштан болбой калган, анан ошо топурактан болот имиш. Чаңдатып баягы. Нар жагында Правда деген айыл бар. Эң кызыгы, түшкө чейин ал жерде Правданын эшектери оонайт. Анан күнүсү эшектин баары сууга түшүп кеткенден биздин катындар оонайт барып ошол. Ошо да, анан кудайга ишенбесең, ошентип анан ар нерсеге оонап жүрө берет. Анан кийин балдары кийин өлүм көрөйүн, эшекке окшогондо урушуп коет экен. Ырымчылдар көп, ар нерсеге ырым кыла берет. Той топурда дагы. Ошентет экен. Өткөндө Алима жеңем келин алды да. Анан Алима жеңем келип, Медер акам үйлөндү да. Медер акам үйлөнгөндө Алима жеңем Тынар акам менен сүйлөштү да. Алло, Тынар, мен балама келин алып аттым эле, балам тоюн алып барып бербейсиңби деди да анан. Тамада. Тынар акам макул десем, неме дейт Алима жеңем ырымдап. Неме жар-жар чала келесиң, күйөөдөн ажырашпаган жар-жарчы болсун, э деп ырымдап атат. Тигилер ажырашып кетпесин дейт. Жар-жарчы күйөөдөн ажырашпаган жар-жарчы болсун, э деп эки катын алган Тынар акадан сурап атат. Билбейт окшойт да. Тамадаңчы деген киши жок. Неме, мен армияга барганга болбойт. Эмнеге болбойт? Неме, кече врачтар текшерди да. Кече врачтар мени текшерип келип, сен годин экенсиң дейт. Кандай? Сен годин экенсиң дейт. Годин бекенсиң. Мен годин болуп калыптым. Жаман болгон экенсиң, а? Ошондон бери не ичсе болот экен деп. Годин болуп калыптым да. Ушинтип годин болуп жүрө берет экенсиң да, ма? Эмне кылыш керек годин болгонго өзү? Карачы, армияга барбаш үчүн ар нерсени шылтойт да, карачы. Годин деген эмне экенин билесиңби өзү? Ал как раз армияга жарайт деген сөз ал. Эгер сен не годин болсоң, анда жарабайт болчу. А, не годиндер жарабайбы? А сен шылтоолоп атасың. Годиндер жарайт, не годиндер жарабайт. Ооба. А мына депутат, министрлердин балдары бүт не годиндерби? Эмнеге? Алар вообще армияга барбайт го. А барып эле атат, мен бияктан билем. Билбейм, анан неме? Мен бир врач көрдү дагы, мен таманым көрүп, таманың неме болуп калыптыр дейт. Плоскогубцы болуп калыптыр деди. Ар нерсени айтып шылтап коет. Плоскогубцы эмес ал. Ал плоскость деп коет, плоскоскопия деп коет. Май таман. Мындай таманың мындай май таманбы мындай? Билбейм, мен таманымы 4-апрелден бери көрө элекмин мен. Эмнеге? 4-үндө кеткем жайлогон мал менен. Ошол боюнча кече приказный барганда келдим да. Ошондон бери бутуң чече элексиңби? Ошо боюнча жайлоодо жүрдүм. Молодец. Сен даана солдат экенсиң сен. Даяр солдат турбайсыңбы? Жок, неме да? 4 айда бутуңду алмаштыра турган болсоң, мен сени Баткенге жөнөтөм. Сен ырас кийимиңди алмаштырбай, ушакта жүрө бересиң, жакшы болуп туруп. Жок, неме, анан бир врач көрдү да, мени мынтип айтты. Психолог экенсиң деди. Психолог? Психолог. Психолог деп ал врачты айтат. Сен текшерип атканда врачтар отурдубу? Ооба. Ошонун бирөөсүн психолог деп коет. Сен психолог эмес, сени психсиң десе керек. Ошентип айт. Псих менен, ооба. Мен психим бир кармаганда командир карабай муун төрөм басып алып. Коркутканын карап. Неме, анын үстүнө мен көк чай ичпесем шакыйым кармайт. Сен переживать этпе. Мен сага чоң чайникти коюп берем жаныңа. Чын неме, мага болбойт да армияга барганга. Эмне эле шылтап эле атасың, ар нерсени айтып эле. Болот сага, эмне болбойт? Неме? А? Шылтабасын карап. Акелер сенден улуулар айтса керек да, ушинтип айтсаң сен армияга жөнөтпөй коет деп, э? Я. Чынды аяк алып сизге личный проблема эмне кыласыз? Сиз иш кыласыз, мен төшөгүм жайып жүрөсүз баякта. Сен туура келет, как раз ошол жакшы болду ошол. Мына мен сени Баткенге жөнөтөм, тоонун арасында чек арада жатасың, э? Аяк суук да. Суук, üşүсөң кичине кой берип, коюп ылык болуп жата бересиң. О, суукта муз болуп тоңуп калса, таш менен талкалап отурам ошол жерде майдалап аны. Таш менен талкалабайсың, кайра жибитип алып жата бересиң. Мага болбойт, мен мал карайм. Элдин малын бүт мен карайм да, эртең ноябрдын 10-уна чейин карашым керек. Мал жоголуп кетсе, мен камалып кетем эртең. Эй бала, сен кызык неме экенсиң? Сен мекенди кайтарасыңбы же коюңду кайтарасың? Чек араң ачык турса, каяктагы мал кайтарасың сен? Интересно. Чек ара мага эле керек. Кандай мага керек? Каягына жет? Мен чек ара менен Камчы акам экөөбүзгө эле керек, экөөбүз эле каягына жетишайлы. Как раз ошондой Камчекең жалгыз болоттур, сен да бар ошол, как раз экөөлөп кайтарасың. Чын да, барбайбы ана депутаттар, министрлердин балдары армияга барса, мен өлөбү алар барса? Силер ушинтет экенсиңер, келет экенсиңер дагы, жетим жесир бейбечаранын балдарын алып барып, согушка алып барып тыгып коет экенсиңер, алып барып армияга. Депутат, министрдин балдары Бишкекте жүрөт экен, талтайып, шортик кийип алып, вискиге тоюп алып. Мына былтыр согушта канча бейбечаранын баласы өлдү. Ошо өлгөн балдардын үйүнө барып, мына чоңдоруңун бирөө деле куран окуп койгон жок. Наоборот, чыныгы баатырлар ошолор экен, көчөлөргө ошолордун аттарын коелу десе, мына министрлердин, депутаттардын акчасы көп неме экен, алып барып килтеген эки жылкыны соят, аны сакалың өрттөнүп, тешип чыгып өлгүр биздин аксакалдар ошону былчыйып жеп алышып, о, мен сенин атаңдын аты коесуң деп бата кылып коет экен. Анын атасын жакшылап карасаң, өзү эки жолу камалып чыккан болот экен анысы. Мурда ушу бектердин, артисттердин атын койчу эле көчөгө, азыр жалаң аферисттердин атын коюп калыптыр көчөгө. Охо. Чындай. Сен өзү саясатчы солдат экенсиң. Политзанятие деген бар бизде, ошондон сабак өтөсүң. Жа, мен уят кылып коем, мен зеригип кетсем келе берем акаяктан. Сен эмне келе бересиң? Толтур аяктан солдат. Жалгыз эле сен бармак белем. Мен тааныбаган адам менен сүйлөшпөйм да. Ар нерсени шылтоолоп. Мен эле жайлоодо жүрүп көрүп калам, жалгыз өзүм кыйкырып ырдап жүрө берип, эч кимге деле кошулбайм да мен. Койдучу. Кыйкырып ырдап жүрүп дейсиңби? Во, молодец. Ырдаганды билесиңби? Жайлоодо ырдабайм, эмне кыласың, анан кой менен сүйлөшөсүң баягы. Во, мына ырдап көрчү азыр как раз. Армияда мына алдыга туруп алып, запевала болуп жерде ырдайсың гана. Ырдап көрчү, кандай ыр билесиң? Жаңы ырларданбы? Любой өзүң билген ырда ырдай бер. Неме деген? Балыкчыдан тосуп алды эки дос бала. Чөнтөгүмдө бирден канча, бирден канча, ай деген. Ушундай ыр бар экен. Жайында жаман хит болду го. Болбойт муну армияда, ой. Армияда деген мындай патриоттук мекеним менин ырдаш керек сен. Армия деп ушинтип ырдамак бул интересный. Билбейм. Бирден канча деген билесиңби эмне деген сөз? Эмне? Ал бирден наша деген сөз ал. Билбейм, быйыл көлдүн боюнда кемпирлерден мен чөнтөгүмдө бирден канча деп коюп жатышты го. Кимде болсо ошол жакта ырдайт да. Эй, сен ырды да жакшы ырдайт экенсиң. Мындай тоо ташка дагы мал багып мындай чыдамдуу экенсиң, сен барышың керек армияга. Молодец, даярданып келсиң, карачы, кийимиңден бери шинелиң да сонун экен. Мына чоң атаң мына жылуу шинелдерден экен. Ар жагында пакетиң да, о тамак ашыңды да алып алсаң керек, а? Курут май. Курут май? Ай, молодец. Берчи бир курут, айылдын курутун сагымды берчи. Анан армиядан алып каласызбы? О, соодагерсиң го сен. Бир эле куруткабы? Бир эле куруткабы деп курут тоготпойсуз да. Ал бир курут канча мээнет менен жасалат, билесизби? Ошол курут болбой калбасын деп мен кечке сайда 5-4 бокту кубалап жүрөм алдыма салып. Энелерине жолотпой. Да. Анан кечинде келгенде Алмакан жеңем сайт, анан эртең менен туруп алып Айнагүл жеңем анан курут тоголоктойт, анан отуруп алып деп коюшат. Ошентип тоголоктойбу? Ошо айтам, курут жасаң эле мындай тустагандай эле кычкыл болуп баратат десе. Сен Алмакан жеңеңкин жеп аткан турбайлы биз, а? Жазгүл жеңемдикин жебейсизби? А, Жазгүл жеңеңки башкача. Аныкы күрөң. Эмнеге? Чөбөгө кошуп койгон. А, чөбөгө кошуп койгон. Анда берчи ошо Жазгүл жеңеңкинен берчи бир жейин, кара. Анан алып каласың. Эмне? Уруп кеткен турбайбы мунун ичиндегини? Эмне, маршрутка менен келдиңби? Апам айткан, этият бол, Ош базардын жетимдери уруп кетет деди эле муну. Берчи. Абай эле койсуң менен, маршруткага түшпөш керек. Азыр сен кебетең көрүп алып бир лох экен деди да. Тешип кеттир, карачы мынакей. Болбойт а мунун. Мен ыргытый. Калганын сүйлөшөбүз. Ыргытпаң муну. А эмне кыласың? А? Эмне кыласың? Жумагүл жеңем тигип берет. Сарамжал солдат экенсиң сен өзүң. Молодец. Неме, анын үстүнө мен жалгыз барганда неме, мен досума да келген да чакыруу, пригласительный. Досума? Ооба. А, сен менен кошобу? Ооба, ал да келген да. А, бу жерде турабы? Чакырайынбы? Чакырчы гана, көрөйүн. Э, Өмүш! Чакырып да. Азыр чыгат. Ай, азамат, азамат. Ушу. О, досум да. Ушу сенин досуңбу? Ооба. О, мына жерден өттү могу азыр. Ооба, ушул жерден өттү. Жүрүп кетти, өтүп кетти, басып кетти, түшүнбөй калдым мен. 30 адырдын дарбызындай эле тоголонуп эле кетти го мына жерден. Билбейм, ким эмнеге окшоштурат. Көпчүлүк муну арабандын бадыраңына окшоштурушат. Э, ушу сенин досуңбу? Эми? Бул кичинекей бала го. Э, бул менден 2 жаш чоң. А, сенден чоңбу? А, муну көзү ачыла элек бала экен деп атпаймынбы мен муну. А, муну болгон ачылган көзү ушул. А, болгон көзү ушул, ачылышы ушул. Э, бул жакшы да, как раз армияга жакшы. Армияга барганда жана согушта эмнени көз жумуп мээле отурбайт да. Мунуку даяр мээленүү. Чап түстө туруп ата берет. Колуна оружие карматсаң эле атат. Болду, эме. Мээлеп жүрбөйт. Мен көрөм, бул атат. И? Тийген тийбегени мен карап коем. Экөөң жакшы напарный экенсиң, а? Эң жакшысы бул жана биз согушта окопто эңкейип жүрбөйбү солдаттар. Бул ушу боюнча жүрсө деле көрүнбөйт. Чын, маскировка күчтүү экен, а? Жашынганы көрүнбөйт. Бул жаш, бул менин аркам өтүп алса эле болду, көрүнбөйт мынакей. Көрдүңүзбү? Снайпер атат, мага тиет, бул аркаман чыгып атып коет. Эч кимди кое бербейт экенсиңер да. Эч кимди кое бербейт. Ай, азамат, молодец эй. Анан неме бирок. Тиги эмне колу мынтип эле баскан эле күчтүү го баланын. Эмне колуң мынтип алгансың? Командир, колумду түшүрсөм чоң болуп калат да, көрүнбөй калат да. А, жеңиң кармап туруп атасыңбы? О, илгери согушка да экөөбүз чоң атабыз чогуу барып келген экен. А? Анан бияка да чогуу келет. Анан бирок неме деди? Атам айтып, барып командир менен сүйлөшсөң, эки токту беребиз деди. Алып калсын деди. Эки токту? Арасан токту. Жок, болбойт. Эки ат берсең, ама эки ат берсеңер, может, ойлонушум мүмкүн. Эки ат? Эки атты кантип минесиз? Бир адам бир эле ат минет го. Эки ат менен кетип атсаңыз, сокулуктун жетимдери фау үркүтүп берсе, ат эки жака кетсе, ала экиге айыр. Эки командир болуп калбаңыз. Жа, сен эмне арасың? Сен эмне арасың? Сен иш кылып мага эки ат берер, аны мен өзүм билем аны. Кандай кылып менен? Аяштамай атабыз, берет. Хорошо, эки ат берсеңер, анан ата энеңерге азыр алып барам, машинеге салып алып. Сүйлөшөм, анан эки ат берсе каласыңар. Макулбу? Макул. Анан ошондо силерге военный билет берем. Алдап атат. Секин билетти берип туруп самолетко салып алып кетип калайын деп атат, көрдүңбү? Эме бизге билет эмес, бизге военный диплом бериң. Болбосо военный аттестат дагы боло берет. Эй, билет деп, а мейли, түшүндүм. Мейли, военный диплом дагы берем. Азыр барабыз, ата энеңер менен сүйлөшөбүз. Макул, давай. Ушундай кылалы. Кана бир армияга барганча кичине жок дегенде көрөлүчү, бир эстеп жүргөнгө бир команданы аткарып көргүлөчү. Кана, свирра! Налево! Шагом! На место шагом! Арш! Жа, мындай кылгыла азыр. Аркам өтүп алың, азыр маршта берсе тебелеп алам мынаны. Так, азыр мындай кылабыз. Мен бул жерде туруп турам. Мен алдым. Макулбу? Шагом! Арш!